Мэр Манас шаарын Афганистанга салыштырып, калаанын жаңы мэри Абдупата Маткаликов жыйында күнүнө 200-300 адам ар кыл даттануу менен келип жатканын айтып, шаарда көйгөй көп, мыйзам менен тартип жок экенин белгилеген. Ушул учурда кала башчысынын сөзүн президенттин Жалал Абадтагы ыйгарым укуктуу өкүлү Тилек Текебаев бөлүп, жыйынга даярданып келүү керектигин айтып зекиген. Ben bu sefer geldim. Afganistan'a geldiğinde olduğumda başka nizam tartib molekunda. Bu kurulgan üyeler olsa generalın aytımı boyunca kurulduk böyle kuruyoruzdur. Başka işlik yok. Kapatıcı bu işte. Kızmak dediğiniz kaç oldu? 10 gün oldu. 10 günden beri siz şu joluktu kızmak yapıyorsunuz. Yaktan bu sana ben canlı geldiği уже dayanıp geçiniz gerekiyor. Ушундай кырсык болгон учурда көпчүлүгү азыр мамлекеттик мүлккө зыян келдирилди да, бул жерде столба сыныптыр, ал менен биргеликте үстүдөгү зымдар да үзүлгөн. Ушундай сүзүп алып, мамлекеттик мүлккө мына жол белгиге, столбаларга зыян келдирилген учурда сөзсүз түрдө каттоодон өткөрүп коюшуңуздар керек. Эгерде каттоодон өткөрбөй, ошол жерде сынык бойдон таштап кетип кала турган болсоңуздар, сиздердин айыбыңыздардан мамлекеттик мүлккө зыян келе турган болсо, сиз кетип калсаңыздар, бул учурда өзүнчө мыйзамдар каралган. Сиз кетип калгандыгыңыз үчүн бул жерде мына столбада мамлекеттин мүлкү болуп эсептелинет. Ал келип туруп арыз жаза турган болсо, сизди жол кайгуу кызматкерлери табаттагы камералар аркылуу сизге өзүнчө беренелер менен ДТП болгон, кырсык болгон жерди таштап кетти деген берене менен сиздердин протокол түзүлүп, сотко жөнөтүлөт. Судья сиздерди таштап кетип калгандыгыңыз үчүн сизге 6 айга айдоочулук көлүгүңүздү ажыратат. Ал менен биргеликте келтирилген чыгашаларды дагы төлөгөнгө милдеттендирилип каласыздар. Кырсык болгон жерде жол белгини сүзүп, жыгытып койсоңуз дагы сөзсүз түрдө каттоодон өткөрүшүңүздөр керек. Көпчүлүк билбеген айдоочуларыбызга ушул видеону жөнөтүп бөлүшкөндү унутпаңыздар. Ар дайым сак болуңуздар. Министр, эсиңизге тутуп коюңуз. Бүгүн чыгып туруп ревизия кылыңыз, каяктан алынып келинип атат, эмне үчүн өзүбүздөн чыккан өндүрүштү албай атасыңар, ошону түшүндүңүз а? Министрликке Адылбек Алешевичти кошуп бергенмин, куратор кылып, мына кыдырып жүрүшөт. Азыр бүтүндөй республика боюнча кемчиликтеринин бардыгын ордуна коет. Бюджеттен, мамлекеттен, өкмөттөн кандай жардам керек болсо, ошолордун баарын берет. Бир жума мурун ошо кызматка коюп атканда Адылбек Алешевичти кошуп бергенмин бул кишиге. Муну эске алабыз. Негизи эле ата мекендик өндүрүштөн чыккан товарга басым жасаңыздар. Министрликтер, депутаттар болобу, строительдер болобу, же башкалар болобу. Биз импорттон болушунча кетишибиз керек. Импорт менен экспортту биз теңдешибиз керек. Мурда азыр 70-30% экспорт импорт болчубуз. Биз 30% экспорт кылсак, 70% импорт алып келчүбүз. Азыр азайып калды, примерно бир 65-60ка жакындап калды. Биз бара-бара такыр эле биз экспорттун өлкө болбосок дагы, экспорттун өлкө теңме-тең болушубуз керек. Ошон үчүн ата мекендик өндүрүшкө басым жасагыла. Биз ушу жол кырсыгынан улам ушул состояниега түшүп калды балам. Эч бир ата энени Аллахым бала менен сынабасын. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим. Мен Кубанычбек кызы Кымбат. Мындан алдында сиздерден жардам сурап кайрылган элек. Ушу баламдын акыркы жолку ошо 4-чү операциясына жардам берип кетиңиздерди суранам. Операция Түркия мамлекетинде болгондуктан бизге $45,000 акча каражаты керектелүүдө. Бизде андай акча каражат жок болгондуктан сиздерден жардам сурап кайрылабыз. Көптү көрсө көл болот дейт. Алланын ыраазычылыгы үчүн 5 сом, 10 сом болсо да жардамыңыздарды аябаңыздар. Ушу балам бутуна туруп басып кетсин көптүн катарында. Сиздердин жардамыңыздар менен мына ушунчалык кыймылга келип отурат. Менин балам азыркы учурда башында аппарат менен жашап жатат. Арыңыздардан Аллах таалам ыраазы болсун. Ушу баламдын басып кетүүсүнө себепкер болуңуздар. Аллах таалам ыраазы болсун. Туткан орозоңуздар кабыл болсун. Аллах тааламды сыноосу экен, баарына шүгүр кылабыз. Биз алдамчы, мошенник эмеспиз. Бардык карта өзүмө караштуу, өзүмө таандык. М-банк 3197 кымбат К деп чыгат. Ошол эле номерде деньги бар. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк учурда Россия өлкөсүндө мигрант болуп жүрөт.
5 сом 10 сом болсо да жардамыңыздарды аябаңыздар, биз үчүн өтө чоң жардам ошол дагы. Баарыңыздардан Аллахым ыраазы болсун.